Өзгөчө бай тарыхка ээ болгон Ош шаарына 3022 жыл толду. Туулган күнүң менен Ош шаары. Ал эми өлкө эгемендүүлүк алгандан бери Ош шаарын 13 мэр башкарды. Бул аралыкта Ош шаарын башкарып келген жетекчилер эл эсинде кандай эмгектери менен эсте калды. Алдыда Ош шаарын башкарып келген кала жетекчилеринин таржымалы туурасында кенен токтолобуз. 1991 жылы өлкө эгемендүүлүк алгандан кийин Ош шаарынын биринчи шаар башчысы болуп Абдыманап Мамыров дайындалган. Анын убагында шаардык мамлекеттик администрациясы түзүлүп, каланы 1991-1994 жылдары башкарган. Ал Союздан калган өнөр жайлардын акыркыларын токтотпой, жумуш орундарын түзгөнгө катуу көңүл бурган деп айтылат. 1994 жылы Ош менен Токмок шаарларынын башчылары алмашкан. Ошко мэр болгон Медетбек Керимкулов бир жыл эле кызматта туруп, шаар башчысын шайлоо өнөктүгүндө талапкерлигин коюп өтпөй калган. 1995 жылы бош калган шаар башчынын ордуна Мукамбет Алыкулов милдетин аткаруучу катары дайындалат. Ал башкарган бир жыл ичинде Ош шаарында эч кандай жылыш байкалган эмес, күндөлүк иш нугунда жүрүп турган деп айтылат. 1996 жылы Ош шаарына Жолдошбек Райымбеков келген. Аны экинчи Борбор каланы өнүктүргөн жетекчи катары баалашкан. Анткени Райымбековдун тушунда Ош биринчилерден болуп боордош шаарлар менен келишим түзгөн. Ар бир адам сыяктуу эле шаардагы өзүнүн жашоосунда ар кандай өзгөрүүлөрдү киргизип, жаңылыктарды издейт эмес. Шаарды ар кандай деңгээлдеги мэрлер жетектеди. Өзүнүн жеке маселелерин чечүү менен алек болуп өтүп кеткендери болду. Элдерди ынтымакташтырып, бириктире албай, улуттар ортосундагы пикир келишпечиликти жаратканга күчү жетпегендери болду. Бирок ар бир мэр өзүнүн жашоосунда, ишинде, шаарда белгилүү бир эстеликтерди калтырып кетти. Андан кийин Ош шаарын Абдужапар Тагаев башкарат. Мурдагы байланыш министри шаар башчылыгын, администрацияны компьютерлештирүүдөн баштайт. Ош шаарын 1998-1999 жылдары башкарган Абдужапар Тагаев компьютерлештирүү эмгеги менен эл эсинде калган. Ош шаарын башкаргандардын катарына мурдагы президент Сооронбай Жээнбековдун бир тууган агасы Жусупбек Шарипов да болгон. Анын башчылык кызматы Оштун 3000 жылдыгына туш келген. Эл аралык маанидеги мааракеге карата жаңы курулуштарды жанданткан. Жантөрө Сатыбалдиев Ош шаарын жергиликтүү өз алдынча башкарууга өткөргөндүгү менен белгилүү. Президент премьер-министр менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, Ош шаарын облуска эмес, республикага түз баш ийүүчү макам алып берген. Өкмөттүн токтому 2003 жылы чыгып, өзгөртүүлөр киргизилген. Конституцияда Ош, Бишкек шаары менен катар мэрия деп кирген. Жыйынтыгында Жантөрө Сатыбалдиев Ош шаарынын тарыхында биринчи мэр болуп калды. Облустан бөлүнгөндөн кийин жергиликтүү бюджет 200 миллион сомдон 400 миллион сомго көтөрүлгөн. Ош шаарына экинчи мэр болуп Сатыбалды Чырмашев келген. Ал Ош шаарын 2 жыл башкарган. Мөөнөтүнө жетпей 2005 жылдагы Жугазын революциясынан кийин кызматынан түшкөн. Жумадыл Исаков 2005-2009 жылдары Ош мэри болуп турган. Ал жетектеген жылдары көзгө көрүнөрлүк кескин өзгөрүү болгон эмес. Бюджет план боюнча гана толтурулуп 450 миллион сомдон ашкан эмес. 2009-2013 жылдары Ош шаарын Мелис Мырзакматов башкарды. Мэрлик кызматка киришкенде эле мыйзамсыз курулуштарды тайманбай тазалап чыккан деп айтылат. Анда менчиктештирилген бала бакчаларды да каланын балансына өткөргөнү маалым. Андан сырткары социалдык объектилердин курулушу Мырзакматовдун тушунда жанданган. Ал 500 миллион сомго жетпеген жергиликтүү бюджетти миллиард сомдон ашырган. 2013 жылы Ошту Айтмамат Кадырбаев башкарды. Анын башкаруусунда курулуштар көп түштү. Алгачкы эстекадалык көпүрөдөн сырткары Акбура дарыясын кесип өткөн дагы 2 көпүрө салынды. Борбор Азиядагы биринчи подиумда Ошто курулганын белгилөөгө болот. Ошентсе да Айтмамат Кадырбаев мурдагы мэр Мелис Мырзакматовдун бүтпөй калган иштерин улантты деп айтылып жүрөт.
Андан соң мэрликке шайланып келген Талайбек Сарыбашев та Ош шаарын өнүктүрүүгө өз салымын кошкон мэр катары сыпатталып жүрөт. Анын башкаруусунда шаарда көп кабаттуу үйлөр курулуп, бир топ өзгөрүү байкалган. Ал эми Ош шаарына 2021 жылы Алмаз Мамбетов дайындалды. Мамбетов дерлик кызматка келгенден тартып Ош шаарын туристик аймакка айлантуу максатын койду. Ал үчүн 4 жылда 18,5 миллиард сомдук иштер жасалат. Ош шаарына шайланып келген мэрлер биринин ишин экинчиси улап кеткендиги менен белгилүү. Ошондуктан азыр шаар өнүгүү жолунда деп сыпатташууда. Ошон үчүн Ош шаарынын келечеги бул артыбызда кылчайып караганда Ош деген бул 3022 жыл болду түзүлгөнүнө. Ошон үчүн Ош шаары, Ош жергеси канчалаган байларды, бектерди, хандарды, эмирлерди өзүнүн башынан өткөргөн эл катары, мамлекет катары, улут катары сакталып калганыбызга сүйүнүп, ушу Ош шаарынын өнүп өсүшүнө ар кимибиз салыбызды кошуп, келечегинде бүгүнкү күндө Вашингтонду кандай айтса, Парижди, Лондонду, Токиону, Ташкентти, Астананы кандай айтса, Ош шаарында ошондой эстелип жүрө турган деңгээлге жеткиришибиз керек. Ош шаары чоңдугу боюнча Кыргызстанда 2-орунда турат жана Орто Азиядагы эң байыркы шаарлардын бири болуп саналат. Калкынын саны 300 миңден ашуун. Ош шаарында көп улуттун өкүлдөрү жашайт, алсак өзбек, орус, түрк, татар, уйгур, тажик, Азербайжан жана башка улуттар. Алмагүл Эркебай кызы, Белек Мусаев, Бектур Мойдунов, Ош ТВ. Жылды шарып сулайбы